Сөздүң айтканда ашыке, сиздин эл билет. Балким, ошол жактарын кажет элең эместир айтып өтүш, белгилеп. Катыра созгон обонун казак, кыргыз тең билет. Бир кезде көп көпкө уккам, казактын мөлтүр кыздарын ашыкем кактап келгенде уккам. Алардын дагы өлөңүн жаттап келгенде уккам. Ашыкемдин ал кезден кичинең өзгөрө түштүң, ыраңың өзгөрө түштү, планың өзгөрө түштү курагы. Өткөндө Чымкентке өзүм барганда сизди Таушен кемпир сурады. Казактан бери сурап. Сурап батып. Угуп турсуң эл бирбек, карачы, каякта дейсиң белгиң деп. Ал Алматынын шаарында эл аралык чоң айтыш орун опту, жаңы болгондо, залынан элдер толгондо. Кыйкырып ырдап, тоңашы кең ырдадың, ошол жерлерде таанылдың ошол элдерге. Чындыгында кубангам, таама якын Таушен апаңызды көргөндө. Ошо 70 ашкан кез экен, чакырыптыр силерди. Ошого барып келгин деп силерди Садыктыр агаң жиберди. Эскериптир дөңөсүмдү, кичинең айтып тура алган сөзүмдү. Ошол жагын ойлонуп, 70 жашап калганга Насырал атаң өкүндү. Аныңыз рас, ашыке. Биз алардын саламын айтып жатабыз. Адик алып койдуңуз, айтканын айтып жатабыз. Ошентип кемпирлер менен сырдашып, кемпирлер менен ырдашып жүрсөңүз, неге капабыз? Бир гана сиз аларды кылтыңдап эстеп жатканда үйдө кызганбайт бекен апабыз? Кызганабы деп атам да. Ачык да, бу жерде бизге жашырбаңыз. Кысканычтан өткөн жан, адам 60 аша жеткен жан. Азыр башкача болду дой туругум. Айта берсе түгөнбөйт, Элмирбек, кымбат той кулунум. Кана күндөн күн адамдой тапталар, чыгарган сөзү жактабар, дабайдар өзүң жактабар. Элмирбек делең ырдатпай, баштабайсыңарбы, жаш балдар, чиркин ай, чиркин ай, кызык сөздөн башкаңар. Жакшы, жакшы болду. Ашыкем чечилип, дагы көп жерин айтпайбыз да сиздердин.